жетинчи класс биология нарын шары токтогул атындагы номер биринчи орто мектебинин биология мугалими өмүралиева анаргүл ба балдар барыңарға жағымды маанай қалайым сабаққа көңүлүңөрдү бұрып, жазып отырғыла. сабақтың темасы жүргөмүш сымалдуулар классы кенелер сабақтың мақсаты, а жөргөмүшсымалдуулардын кенелердин сырткы ички түзүлүшү тиричилиги мааниси жөндө түшүнүк аласыңар б аң сезими таанып билүүсү өсүп алган билимдерин практикада колдоно билүүсү өнүгөт в айлана чөйрөнүн баалуулуктарын баалай билүүгө тарбияланасыңар Біз жаңы теманы өтүүдөн мурда өткен сабақтағы рак сималдууларды эсибизге түшүрөлү қайсылар кайсылар кирчү краб креветка омар дария арағы жана башкалар Бұлар мунакбуттуулар тибинин өкілі рак сималдуулар классынын өкүлдөрү болуп эсептелинет мына сүрөттөн мен азыркы атаган раксималдууларды көрүп турасыңар Рақсымалдолардың денеси баш көкүрөк жана курсак болуп бөлүнөт башында екі жуп муруттары бар буттары эки ачалуу болот көпчүлүгү сууда жашап бакалоору менен дем алат раксималдуулардын жыйырма беш миңге жакын түрлөрү бар булардын жашоо тиричилигин өзгөчөлүгүн өткөн сабакта жакшы түшүнгөнсүңөр эми балдар мына бул сүрөткө көңүлүбүздү буралы бул сүрөттөн жөргөмүш сымалдуулар классынын өкүлдөрүн көрүп турасыңар кара курт бөйү кара курт бөйү бул уулуу жаныбарлар алар чакканда шишип кызарып адам калтырайт өзгөчө кара курттун уусу адамды өлтүргөнгө чейин алып барат ал эми бул сүрөттө болсо жөргөмүш сымалдуулардын дагы өкүлдөрү чаян музообаш чаяндын денеси баш көкүрөктөн жана эки бөлүккө бөлүнгөн курсак бөлүгүнөн турат алдыңкы курсагы жазы жана арткы курсагы ичке куйрук сымал муунактардан туруп учунда чагуучу ийнеси болот музообаш жөргөмүштүн чоңураак уулуу бездери болбойт түнкүсүн активдүү болуп чегиртке алты буттуулар менен азыктанышат жөргөмүш сымалдуулар төмөндөгүдөй типке жана класска кирет дүйнөсү жаныбарлар тип муунак буттуулар класс жөргөмүш сымалдуулар булардын жалпы жүз кырк миңге жакын түрлөрү бар жөргөмүш сымалдуулар бийик тоолордо кургак талааларда ысык чөлдөрдө өтө көп жана алардын байрылоочу жерлери да ар түрдүү алар токойлордо топурактын үстүнкү бетинде жалбырактын астында дарак өсүмдүктөрүнүн көңдөйлөрүндө аскаларда үңкүрлөрдө жана киши жашабаган үйлөрдө жашашат өзгөчө жайында чөптөрдүн арасынан жөргөмүштүн желесинде көпөлөктөрдүн чымын чегирткелердин катып калган кабыгын көрөбүз желеси жөргөмүш сымалдуулардын олжосун кармаганда жана көбөйүүсүндө чоң мааниге ээ жөргөмүш айрым жыныстуу организм күзүндө ургаачы жөргөмүш ыңгайлуу жерлерге пиласын токуп жумурткаларын туушат кыш келгенде ала жөргөмүштүн ургаачысы өлөт ал эми жумурткалары болсо жылуу пилада кыштап жазында алардан жаш жөргөмүштөр чыгышат бул сүрөттөн ала жөргөмүштүн денеси эки бөлүктөн тураарын көрүп турасыңар баш көкүрөктөн жана муун аксыз курсак бөлүгүнөн башында көрүү органдары төрт жуп жөрмөлөөчү буттары алды жагында ооз аппараты жаактары жана жаактын түбүндө уу бези жайгашкан жөргөмүштүн курсагынын үстүндө крестке окшогон ак тактары бар ошондуктан ал ала жөргөмүш деп аталат ала жөргөмүш жырткыч ал жаактарын олжосуна батырганда уусу олжосунун ичине кирип аны өлтүрөт олжосун өлтүргөндөн бир сааттан кийин жөргөмүш олжосунун ичиндеги даяр болуп ээрип калган суюктукту булчуңдуу кулкуну жана кызыл өңгөчү аркылуу соруп алат суюк азык ортоңку ичекге барып сиңип калдыктары арткы тешик аркылуу сыртка чыгарылат ошентип жөргөмүштүн азыгы сыртта даяр болот кенелер ал эми бул сүрөттөн кенелердин түрлөрүн көрүп турасыңар булар майда жүргөмүш сымалдуулар кенелердин эркин жашагандары тузсуз сууларда жана топуракта жашашат ал эми көп түрлөрү жаныбарлардын жана кишинин терисине кирип мителик кылат көпчүлүгү микроскоптон араң көрүнөт жана эки сантиметрге чейин жеткен чоңдору да бар кенелердин жаактары менен буту буттун түрлөрү биригип соруучу тумшукка айланган бул сүрөттөн балдар силер тайга кенесин жана ит кенени көрүп турасыңар алар канды соргондо нерв системасынын оор дартын энсофелит оорусун ич келтени жугузат да балдар бул өтө коркунучтуу оорулардын бири болуп эсептелинет тайга кенеси адамдын канын соргондо энсофелиттин козгогучу канга кирип ал мээге өтүп ал жерде көбөйүп мээни жабыркатат нерв системасынын коркунучтуу оорусу энсофелитти жугузат ә, ал ал энсофелит оорусу адам үчүн өтө коркунучтуу оорулардын бири ошондуктан балдар биз экскурсияга чыкканда талаага чыкканда мына ушундай кенелерден сак болушубуз керек котур кенеси ә, ал эми бул котур кенеси микроскоптон гана араң көрүнөт мунун чоңдугу ноль бүтүн ондон үчтөн ноль бүтүн ондон төрт миллиметрге чейин эле жетет ал адамдын терисине он беш миллиметрге чейин оюп жол жасап кирет дагы жумурткаларын тууйт жана андан чыккан личинкалар улам териге жылган сайын тери кычышып дөөлүгүп ооруп анан жараланат демек ошентип адамдарга даг өтө коркунучтуу оорунун бири котур оорусун пайда кылат балдар өтүлгөн сабак боюнча төмөнкү суроолорго жооп бергиле биринчи жөргөмүш сымалдууларга кайсылар кирет алардын пайдалуу жана зыяндуу жактарын жазгыла экинчи жөргөмүш сымалдуулар эмне менен азыктанат үчүнчү эмне үчүн кенелерди мителерге киргизишет мына ушул суроолорго балдар жакшылап ойлонуп жообуңарды жазып анан whatsapp аркылуу мага жөнөткүлө ушуну менен сабагыбызды аяктайбыз Көңіл бурганыңарга рахмат саламатта қалғыла.